Gel oturalım, yaşayalım biraz. Oh. Sokkağımızı vermiş. Ya balam, karaçım o gök, çöp, taza va. Çurka oynuyorsun mu? Не скучно, я все это видел. Karaç teyze estelikte. Олень. Alen'in kırışçası ne? Олень. Tata Bekhan bilmedi. Kırışçası bugu. Олень. Bugu. Олень. Mına bu yerde turgançı. Kaysı? Kaysını aytты da sana. Kaysı? Mına kıratma bas. Kaysı? Hey gökçöp temeli bekle. Hey! Mına tutkan. Ağası. Bunun atın çağırçık dedi. Alen buna karakala. Bul sen. Bunda çöptü basbay. Gel bile. Tanımay bu. Karakala. Uzakta beşik var iken. Beşik'in balası. Demek bu Çıngiz Aytmatov'un çıkarmasından sana Akkemeden iken. Sizler şunu bilesiniz mi? Yok. Al gömokta. Anda jür bile. Men basıla men sizlerge aytıp berem. Çöptü tebele öyle. Jür bile bakalım. Çok ellerine otur. Bunu telefon bile çukulayıverbeçi. Kırgızçada söyleş gerek. Kırgızçada jomoktordu okuş gerek. Kırgızçada okuş gerek. Mına hazır bunu Akkeme jönünde men sizlerge jomok jakşına kalып aytıp berem. İlgeri bir Kırgız ayıl yaşaptır. Anam bir kandaydır bir düşmanдар kapısından kol salıp bardın tıp-tıpıl kılıp jok kılıp öldürüp get barasa bir gelin 5 gün götürüp alıp suunun boyunda kaçıp baratır. Аны da jaamen atıp öldürüşөт. Öldürüp atkanda jana gelin beşiktegi баласын сууга түртүп жиберет да. Beşiktegi бала ыйлаган боюнча суу менен агып жөнөйт. Анан bir жана мынау көрбөйсүңөр мынау бугу. Ошол чуркап келет дагы бешикти мүйүзү менен илип чыгып, эмизип бала кылып атканда bir мастан кемпир келип айтат экен: "Ай, бугу, сен эмне кылып атасың? Сен бул адам баласын эмне багып атасың? Бул чоңойгондо кайра өзүңдү атып, өзүңдү кесип жейт." Десе, "Жок, аны укпай турган баланы чоңойтуп, өзүнүн кызын алып берет." Жанагы мастан кемпир айтпады беле: "Сен өзүңө кол салат бул адам зат" депчи. Анан алар өзүнчө көбөйгөндөн кийин мылтыктар жасап, кылычтар жасап, жаалар жасап, анан кайра бул кайберендерди бугулардын баарын ата баштайт. Жок кыла баштайт да. Момунчал деген өзүнүн небересине ушуну айтып берет да. Биз бугудан таркаган турбайбызбы? Бугу биздин энебиз турбайбы? Бугу эне келсең бизге, бугу эне бизге жардам берчи. Орозкул агабызга бала берсең, беке эжебизди урбай калса экен, беке эжем боюнда болуп бала төрөп берсе экен деп тилейт да. Bir gün bala suunun жээгине келсе, суунун аркы бетинде карасаңар 3 бугу жүрөт да. Бирөөсүнүн мүйүзү узун, ал энеси. Анан бирөөсүнүн мүйүзү кичирээк, анан дагы бир кичике баласы мененчи, анан жатат го тетигинде. Ошол үчөө жүрөт, анан шунчалык бала сүйүнүп, чуркап барып таятасына айтат да: "Тайата, биздин өрөнгө бугулар кайра келиптир. Бугуларды көрдүм" дейт. Анан таятасы да билет да, тайса айтып берген да ал жомоктучу. Анда өкө чуркап келип караса, өздө баягы көздөр жалтылдап бугулар жүрөт да, үчөөчү. Анан аны көргөндөн кийин тигилер сүйүнүп күндө келип карап, бугулар жүрөт, жакшылык келет деп жүрсө, аны Орозкул өзүнүн досу менен мылтык менен атып, баягы эң чоңунчу, мүйүзү чоң бугуну келип союп туруп, анан башын балта менен чаап, мүйүзүн алып, жана момунчалгачы, жана таятасыначы баланы. Айтат да: "Сен өлгөндө, сен мүрзөңө ушул мүйүздү коём" деп жеп аткандан кийин анан ошондон баштап бала Орозкулду жаман көрө баштайт. Баягы эле айтып аткан жомоктой болгон турбайбы? Мен бул жактан кеттим. Силер бугуларды жейт экенсиңер, бугуларды өлтүрөт экенсиңер. Силер жакшылыкка ишенбей турбайсыңарбы? Силерден ишенич кеткен турбайбы? Балык айланып суу менен сүзүп, өлгө жетип, Аккемеден атам матроска жоолугам деп бала боюн шараккан суга таштаптыр.
Ошентип бул окуя кайгылуу аяктаптыр балдарым. Айда өтө кызыктуу турбайбы? Бакыш балага жаман болбодубу? Эми өзүм сөзсүз окуп чыгам. Окуп чык кызым, окуп чык. Айтам, ада жакты мен да окуп чыгам. Vay azamат, Мына балдарым, Айтматовдун ак кемеден башкадагы Саманчынын жолу, бетме-бет, Жемиле, Кыямат, тоолор кулаганда, жаныбарым Гүлсары деген булардын баарын окусаңар кыргыздын жакшы инсандары болуп чоңоесуңар. Жалаң эле телефонду кармабастанчы, карачы, кандай чоң жакшынакай чыгармалар бар. Окуйсуңарбы? Ай азаматтарым. Айтматовдун ак кемеден башкадагы Саманчынын жолу, бетме-бет, Жемиле, Кыямат, тоолор кулаганда, жаныбарым Гүлсары деген булардын баарын окусаңар кыргыздын жакшы инсандары болуп чоңоесуңар. Жакшынакай чыгармалар бар. Окуйсуңарбы? Ай азаматтарым, окугула. Бекхан! Бекхан! Бола бе? Кет!